Динар Рашимовна, бул негизи бул мыйзам керек да. Могу пробацияны таптакыр эле алып салыш керек го дейм. Себеби пробация бул соттордун шабашкасы болуп атат да. Оор кылмыш кылсаң да пробацияга чыгарып коюп атат. Сүйлөшүп. Таптакыр алыш керек, кылмыш кылдыңбы, мыйзамдын негизинде жооп беришиң керек. Мына кечээки эле селекциядагы көйгөйлүү маселе коомчулукка чыкты, аны да пробацияга чыгарышкан экен да. Анан азыр бул жерде жогорку соттун төрагасынын орун басары барбы? Бул жерде жазылып турбайбы? Барбы? Жок, жогорку соттун төрагасы бүгүн коллегиалдык күн болгондуктан келе алган жок. Процесстерди откладывать эткенге мүмкүнчүлүк болгон жок. Орун басарычы? Ошо орун басарын айтып атам. Сиз кимсиз анда? Мен аппараттын кызматкери, бөлүм башчы болуп иштейм, Сапянова Маргарита Насыркановна. Өз негизи сөзсүз түрдө келиш керек да, жогорку соттун орун басары өзү келбесе да орун басары келсин да. Биз ушул жерде бир топ маселелерди айтат элек. Сотторго азыр көрүп атасыздар, соттор каалагандай чечимдерди чыгарып атат да. Ошол Сокулук боюнча башкы прокуратура сиздер Сокулук районунун сотунун төрагасы Боронбаев тууралуу дисциплинардык комиссияга мындай сунуш бердиңиздерби чара көргүлө деп? Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Боронбаев бул ишти караган эмес. Ар бир сот мыйзам боюнча өзүнүн чыгарган чечимине ар бир сот өзү жооп берет. Ошол караган райондук соттун үстүнөн жогорку сот сунуш келтириптир. Биз болсо апелляцияда каралган соттордун 3 соттун үстүнөн сунуш келтирдик. Анткени бул кылмыш иши пробациялык көзөмөл колдонгондон кийин жабырлануучу тарабынан даттанылып, апелляция Чүй областык сотунан даттанылган 25-майда түшүп, ошол 4 айдын ичинде эч кандай чечим кабыл алынган эмес да. Ошодун дагы бир кесепетинен ушундай бир каргашалуу окуя болду деген максат менен биз азыркы учурда сунуш жаздык тартип комиссиясына кароо учурунда. Негизи ошол Сокулук районунун сотунун төрагасы Боронбаев деген бүт бардык уголовный делолорду карап, өзү мындай развод кылып, тапшырма берип, мындай мыйзамсыз иштерге, адилетсиз чечимдер чыгаргыла деп өзү тапшырма берет экен да. Сокулук районун билебиз го биз, жанагы жер мафиясы дагы бүт коррупциянын очогу ошол жер болуп калды. Ошол боюнча сиздер тиги Боронбаев тууралуу да бир карап көрсөңүздөр, Совет суде бир карап чыксын да, биз да бул сунуш бердик эле, эч кандай чечим кабыл алынбай жатат да. Рахмат жок.